Бүгүн күн тәртипте ушул эки маселе бар: кылмыштуулук менен күрөшүү жана базадагы контрабанда боюнча. Ушул эки маселе балким бир каралат, анткени экөө шайкеш, бири бирине мындай шайкеш, анан жооп бере турган адамдар дагы бир премьер-министр жана күч органдар. Ошондуктан биз чогуу карашыбыз мүмкүн. Ал эми кечээ азаттыктын иликтөөсү боюнча кошумча чыккан материалдар боюнча дагы бул боюнча эми күч органдары ал маалыматтарды дагы текшерет болуш керек деп ойлойм. Анткени алар биринчи иликтөөнү айтты да, ошонун негизинде биз иш козгодук. Ошо биринчи иликтөөдөгү жагдайларды ийне жибине чейин териштиребиз деп. Демек экинчи иликтөөнү дагы ийне жибине териштириш керек. Ал кайсы? Турцияда мына ошол акчалар киргени Кыргызстандан келди, декларациялар, түрүү адамдардын фамилиялары жүрөт. Эми ошолордун баарын Турциядан суратып алдырып, биз Кыргызстандан эмне үчүн алар декларациядан өткөн эмес? Тиякта декларацияда кирген, бизде кирбей калган. Ошолордун баардыгын саатына чейин, минутасына чейин тактаса болот. Начальник смен кимене, ошо күнү кайсы пограничниктер иштеген, анан аларды тартып сураса, алар сөзсүз түрдө айтып берет. Кимдер буйрук берген, эмне болгон, эми ал, мен ойлойм, мунун аягы сөзсүз чыгат. Бүгүн болбосо эртең, эртең болбосо бирсү күнү сөзсүз бул баягы өзүнүн логикалык аягына чыгат. Анткени документтер бар, анткени тийиштүү баягы иликтөөлөр бар, муну жашыруу мүмкүн болбой калды.